Эң негизги протокол 91 жылкы. Советтер Союзу кулаганда 91 жылкы бүтүн республикалар жыйылып Алматыда кол койгон. Мына негизги документ. Анан туура болсо, туура табылып 24-27 менен кызыкчылыктар сакталып, Кыргызстандын, Тажикстандын, Казакстандын баланс болуп туура болсо, бул жакшы. Туура болбосо кол койбойт. Айтат, биз 91 жылга такталды, барды, көрүндү, анан кайсы жеринде кемчиликтер бар. Биз 91 жылды колдойбуз деп туруп алса эч нерсе болбойт. Анан теги ушундай сүйлөштүк эле кол коюш керек деп теги мурдагы жетекчилерге окшоп кол кое берген туура болбойт. Мурдагы бийликтерге карап. Мына үзөңгү кушту кол кое берип жибердик. Каркыраны кол кое берип жибердик. Мына Баткен районунун өзүндө Жакөрүк деген жер территорияны берип койдук тажикерге кол коюп. Анан ошондой болуп калат. Мына ошондуктан мындан чочуштун кереги жок.